Бир этаж үйдү салып, крышасын жаап берип, тапшырып чыгып кетип атабыз. Азыр сиздерге кыска нуска айтып түшүндүрөм. Ассалому алейкум, туугандар. Азыр мен крышада, тамашада турам. Так, 16 мыш, 16 мыш, 112 квадрат. Бир квадратты 15 миң сомдон салып беребиз. Ага эмне кирет? Подушка, фундамент, дубал таштамай, ылай басты и могу окшотуп крышасын жаап беребиз. Тинике менен. Черепица эмес, черепица болсо кымбатыраак болуп калат. Тиникени өзүңүздөр тандап бересиздер цветтин. Бизде азыр Манас шаарында жана Ош шаарында бир сегиз түрү бар. Ошону тандап берсеңиздер, жаап беребиз. Ылайды баскандан кийин үстүнө саман салып койдук. Себеп дегенде, саман сууну өзүнө тартып алып, тезирээк кургаш үчүн. Так, карылар. Булар 6га 14, таштамайдакылар. Стропилдер 4,5га 12, рейка 6га 2,5. 3 дейт, бирок 3 чыкпайт, таза 2,5. Туугандар, эгерде биздин иш көңүлгө жакса, үй салыш керек болсо, сарай жана башка курулуш иштерин кылыш керек болсо, биринчи звонок кылып туруп, ценаны тактап туруп, Манас шаары иштегерегине 1000 сом которосуздар, алыс жерге 2000 сом. Алыс жер 30 километрден алыс болсо, 2000 сом которосуздар. Барып көрүп, баалашып, баалашып алгандан кийин ошо 1000 сом, 2000 сомду башта которгондо кошуп коесуздар. М банкка которосуздар. Ушу экран алдындагы телефон номерде WhatsApp'тагы бар, эгерде за граница болсоңуздар, WhatsApp'тан кайрылсаңыздар болот. Сиздин заказыңызды алгандан кийин 25 күн, бир айда баштайбыз ишиңизди. Себеп дегенде, бизде очередь. Мага звонок кылгандардын 70% срочно дейт, срочно болбой калат. Мисалы, 120 квадрат болсо үйүңүздөр, сыртынан сыртына саналат. 15 миң көбөйтсөңүздөр, 1 800 000ге бүтүрүп беребиз ушундай кылып.